Baba, kırgız elinden jarkın, bakuvat jaşoosu üçün gerk başımdı satağa çarpkanıma sıymıktanamın. Элинин мекенин эрдиги үчүн күрөшкөн, ириде мамлекет курууга жан өрөгөн инсандардын бири Жусуп Абдрахманов. Ал Кыргызстандын азыркы чектерин аныктап алганы эмес, өлкө аянтын дагы да кеңейтүүнү максат кылган. Абдрахмановдун аракети менен Кыргызстанга дегенде автономиялуу облус, андан кийин автономиялуу республика түптөлгөн. Эли үчүн жанын күйүгөн шам чырак. Kıyım keste arnamızdı boğulup, kırgızım de kılıç boldun sorup. Саяси ишмер 1927 жылы март айында болгону 26 жашында Кыргыз АССР-нин 50 комиссарлар төрагасы болуп дайындалат. Ал бул кызматты аркалаган 5 жыл ичинде айыл чарба, өнөр жай, билим берүү, укук, маданият сыяктуу тармактарды негиздөөгө кошкон салымы зор. Жашы 20-дан жаңашкан курагымда эле кыргыз мамлекеттүүлүгүн түптөөгө белсене катышкан Жусуп Абдрахманов өз күндөлүгүндө жазмыштын буйругу менен эң улуу тарыхый окуялардын күбөсү болуп калганын терең канааттануу менен жазып, каният айткан жери бар. Ошону менен катар, кезинде совет бийлигинин жолбашчысы Ленин менен жолугушуп сүйлөшкөнү, батынып сүйлөмөк тургай, даап Дартын айта албаган кадимки Сталиндин өзүнө эки жолу кат жазып, борбордук бийликтин туура эмес саясатын ачык айткан Жусуп Абдрахмановдун көк жалдыгы эмне? Улуттук жетилүүнүн кайталангыс эволюциясына күбө болуп жатканына шыктанган, ошол эле кезде ошол окуялардын түздөн-түз катышуучусу, сүрөөнчүсү болгон Жусуп Абдрахманов ар бир ирмемди, ар бир күндү, ар бир окуяны көз жазында калтырбай тизмектеп, кагаз бетине түшүрүп калууга ашыккан анын улуу ой максаттарды көздөп жатканын айгинелейт. 1930 жылдары ачкачылык башталып, Украина, Казакстанда миллиондогон адам кырылганда, Абдрахманов бул көрүнүштү алдын ала сезип, Кыргызстанда жыйналган данды жогорку жактын каршы чыкканына карабастан Москвага жөнөтпөй койгон. Мындай кадамы менен улуу инсан канчалаган кыргызды ачарчылыктан сактап калган. Бирок так ушул жагдай кийин анын улутчул деп күнөөлөнүшүнө себепкер болгон. Жараткан ага советтик модернизацияны баштан кечирүү бактысында буйрат. Бирок ал өкмөт башчылык кызмат жөн эле кызмат эмес, аны менен бирге чанда бир келчү тарыхый роль жүктөлгөнүн аңдап, Кыргызстанды ири өзгөрүштөр, экономикалык долбоорлор үчүн жанын сабап күрөшөт. Ошону менен катар, кесепеттүү натыйжаларга алып келчү айрым жат көрүнүштөр акыры келип өз башына тиерин туюп, көрөгөчтүк менен кооп тонусун да айткан. Канткен менен элим деп кара башын канжыгага байлаган Жусуп Абдрахманов бүгүнкү эгемендүүлүгүбүздүн пайдубалын түптөдү. Биз бүгүнкү муундун өкүлдөрү Жусуп ата баштаган ошол замандагы аракеттердин ошол доордогу курч күрөштүн жемишин көрүп жатабыз. Чындыгын айтканда бүт эле Советтер Союзунда болуп келген оор мезгилдердин ичинде кыргыз элин ачкачылыктан сактап калууга дагы бул кишинин ролу өтө жогору болду. Кыргыз Республикасынын жаңы түптөлүп келе жаткан кыргыз мамлекетинин маданиятын, адабиятын, билимин, илимин, мамлекеттин территориясын, мамлекеттин өзгөчөлүгүн калыптоого Жусуп Абдрахмановдун эмгеги өтө зор. Улуу журттун улуу инсаны Жусуп Абдрахмановго быйыл 120 жыл толуп отурат. Мааракеге утурлай тарыхчылар, окумуштуулар тарабынан бир катар изилдөөлөр жүргүзүлүп, мамлекеттик жана саясий ишмер тууралуу жаңы архивдер ачыкталды. Орусиядагы жана Казакстандагы архивдерден 200 баракка жакын документ аныкталган. 2021 жылдын 9 декабрында Кыргыз Республикасынын көрүнүктүү ишмерлеринин элесин түбөлүккө калтыруу боюнча Кыргыз Республикасынын Министрлер Комитетинин алдындагы комиссиянын кезектеги отурумунда Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик башкаруу академиясына Кыргыз Республикасынын мамлекеттик жана саясий ишмери Жусуп Абдрахмановдун ысымын ыйгаруу маселеси каралып, колдоого алынган. Чолпон ата шаарына Жусуп Абдрахманов атындагы парк уюштурулуп, бул эс алуу багына Жусуп атабыздын айкелин ачуу пландалууда. Ал эми бүгүнкү жыйынтыктоочу иш чаранын алдында
Кече жакында эле Абдрахмановдун урпактары менен чогуу Жусуп атабыздын күндөлүгүнүн түп нускасын улуттук тарых музейине тапшырып бергендигиме өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Ушу тапта Жусуп Абдрахмановдун эстелигин Борбор калаада тургузуу пландалууда. Анан мынакей бир канча парктын атын коюу боюнча дагы азыр Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Назарбаев айтып кетти сөзүндө. Бишкек шаарында дагы азыр мынакей эстелигин тургузуу боюнча анан бир мекемелерге ысым берүү боюнча иштер жүргүзүлүп атат. Залкар Инсандын 120 жылдыгы жарыяланышы менен мамлекеттик ишмер Жусуп Абдрахманов тууралуу көптөгөн архивдик документтерди табууга жол ачылды дейт чөбөрөсү Астемир Абдрахманов. Кыргызстан эгемендикке жетишкени 30 жыл бою мындай иликтөөлөр болгон эмес деген пикирде. Именно в этом году, благодаря помощи президента дал ушул жылы президенттин жардамына ылайык Жусуп Абдрахманов тууралуу бир катар документтер табылды. Буга чейин мындай документтерди табуу мүмкүн болгон эмес. Соңку бир нече жылдан бери аябагандай көп материалдар аныкталды. Андыктан мен быйыл Жусуп Абдрахмановдун 120 жылдыгына жарыяланып, ал үчүн опол тоодо иштерди аткарылышына кубанычтамын. Белгилей кетсек, президенттин резервдик фондунан 390 000 сом бөлүнүп, улуу Жусуп Абдрахманов жана анын доору документалдык жыйнагы басылып чыгарылды. Ага катар Жусуп Абдрахманов чыгаан мамлекеттик ишмер аттуу илимий китеби дагы жарык көрдү. Быйыл тарыхчылар мамлекеттик ишмердин басып өткөн жолуна көз чаптырышып, терең изилдөөлөрдү жүргүзүү аракетин көргөнүн убакыт далилдеди. 37-ci yıldın aprel ayında Naberejine köçösünden karmalgan, anan Kırgızstan'a alınıp kelgen, oşo özü jaşagan үйгө мемориалдык тактача койгонбуз. Оренбург облусунун губернаторлугу бүгүнкү күндө мына ушул биздин улуу инсаныбызды ошо Набережная көчөсүндөн керек болсо Жусуп Абдрахманов атындагы көчө кылып берүүгө дагы өзүнүн убадасын берген. Улуттун улуулугусун ишмердүүлүгү жөнүндө айтып, биздин улуулугубуз жалпы эле Кыргызстанда бааланбастан, ошо бөлөк жер деңгээлде да бааланыш шарт деп эсептейм. Канткен күндө да Жусуп Абдрахманов мамлекеттик ишмер катары ак эмгектенди. Эли жери үчүн жан өрөп, таза кызмат кылганын тарых айгинелеп отурат, дейт апасы Жумагулов. Ошо киши ошол убактарда эмгек деп аракет кылган киши. Ошондуктан байланышыбыз мына ушунда. Биз да азыр ошо кишинин үлгүсүн алып иштесек, Кыргызстанда бир киши калбаса мээнет кылып өзүн өзү бакпаган, өлкөнү бакпаган киши болбосо деген ойдо болушубуз керек. Аны үчүн жаштар менен иштешибиз керек. Эч качан өлкөбүз өлкө болуп жашай албайт, эгерде баарыбыз таза болбосок. Бир жыл, бир жарым жылдан бери Садыр Нургожоевич абдан чоң иш жасап атат да. Тазаналы, уурдабайлы. Мына ошондо өлкөбүз болот деген. Кыргыз Республикасы өзүнчө болмоюнча бизде турмуш болбойт деп турууну сактап калып, биринчи биздин мамлекет түзгөн киши. Ушуну өзү эле айтып турбайбы? Бул киши түбөлүккө кала турган аты бар, түбөлүккө кала турган заты бар. Ушу элибиздин сыймыгы, элибиздин түркүгү, бутагы, элибиздин уңгусу, улутубуздун уңгусу. Белгилей кетсек, быйыл 31 августта президент Садыр Жапаров мамлекеттин жана Кыргызстан элинин алдында сиңирген көөнөрбөс эмгеги үчүн Жусуп Абдрахмановго Кыргыз Республикасынын баатыры эң жогорку артыкчылык даражасын ыйгаруу жөнүндө жарлыкка кол койгон. Президентибиз Кыргыз Республикасынын баатырын берүү менен Жусуп Абдрахмановго аябай кыргыз коомчулугунун көңүлүн алды. Бүт баарыбыз аябай сүйүндүк. Эмне үчүн дегенде ошол Жусуп Абдрахманов Кыргыз Республикасынын баатырын берүү. Бул деген мамлекеттик деңгээлде архивдерди алууга мүмкүнчүлүк болду. Канткен күндө да кыргыз мамлекетин аздектеп, баркына жетүү жана келечек муунга үйрөтүү маанилүү мамлекеттик саясат. Ага ылайык 2022 жылы Абдыкерим Сыдыков, Ишеналы Арабаев сындуу кыргыз кыраандарынын Тоолу Кыргыз облусун түзүү долбоорунун 100 жылдыгы белгиленери пландалды. Салбат Эркетаева, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.